Мекендештер, ассаламу алейкум. Даяр бизнес сатылат. 26 квадрат метр аэропорт Соколго жақын жерде суши пицца бар туғандар. Ошол турш полный бар жоғымен сатылат екен. Жаш бизнесмен ашқан екен, шартқа байланыштуу сатып атам дейт. Кеукам. Сыймык, işlerin жакшыбы? Жакшы жадасыңбы? Биз көп мекендештер көрүп атат. Өзүң видеого чейин айтып калдың го, франшиза кылып, башка филиалдар кылып бир суши пиццасы иштеткендер, самсы иштеткендер алып иштесе болот депчи. Мени менен амандашып, эмне себептен саттабыз, ошолордон айтып бере бересиң. Ассаламу алейкум, Москвада мекендештер кандайсыздар? Азыр ушул жерди алып иштетип атканыбызга уже 3 айдын жүзү болду. 2 ай иштеттик, 1 ай жабылып калдык. Эмне болуп жабылды? Бизге азыр биз башында эмне карыздарым бар эле десем болот, чын бардык эле адамда бар. Анан жаштык кылыпсың ага. Анан бул жерде да өз негизи карыз менен баштагам. Анан иштеп баштап атканбыз. Кийин түшүнбөстөр да болуп кетти бизге. Анан ошол боюнча жабылып туруп калдык. Биз минуска кеттик да. Анан просто бул жерде мен өзүм жаштык кылып койдумбу, точносын билбейм. Болобу экен негизи мындай. Негизи иштетсе болот. Негизи акчасы бар адамдар болсо, иштетем деп желание болсо эле болот өзүнө. Бардык нерсени ошо акча керек. Анан франшиза кылып эле иштетсе болушат өзү негизи. Ошону жакшылап ойлондум. Франшиза менен иштетсе жакшы выручкалар алып келсе болот да, миллиондон бери алып келсечи. Ошо 1 ай иштеткенде канча таза калды силерге мындай ачык эле айтып берсеңчи? Биз ака ошол 2 ай иштеттик. 2 айдык выручкабыз азыр сол жерде деле бар, азыр көрсөтүп деле бере алам. Биз сезон эмес маалда ачып алдык. Июль, август 2 ай сезон эмес маалда. Азыр ошол сезон маалга келгенде, сентябрга келгенде биз автоматически жабылдык. Ошол боюнча азыр деле мына эч нерсе тазалаган жок, общий ошол боюнча эле турат. Эми ушуну иштетем деген адамдар болсо, готовый полностью келип полный иштете берсе болот. Документ неме жагынан эч кандай кыжаат болбосоңуздар болот. Ушундай ака. Ходовой жерде экен, кыргыздардын бильярды бар экен, менен кыргыздар утур өтүп турат экен, эмне ака? 24 саат бильярд иштейт. Кыргыз агалардыкы. Анан бул жерде де 24 саат иштетсе болот кааласа. Анан мына могу жерге сыймак. Жерин тостуруп, нарагына адам отуруп, чай жей турган кылса болобу, болбойбу? Негизи ооба, андай деле кылса болот. Бул жерден тосуп койсо деле жетет өзү. Ооба. 2 повар алса, 2 повар деле нормально жетет. Бул жагына деле жарым бөлүп туруп, стол коюп алса деле болот негизи. Анан ошондо 1 айда 200 миң таза болду. Кандай болду? 320 миң гряз болуп, ушундай деп аттыңар го? Ооба, 300 азыр көрөбүз турат. Ачкын ошону. Мынакей. Биз акыркы учурда ушул даяр бизнестерди сатылат экен деп чыгарабыз да. Мынакей 344.498 бул общий выручка. Бул жерден Яндекстин проценти бар. Анан калган продуктаны чыгарса болот. Ичинен ИПга кеткен немени чыгарса болот. Аренданы чыгарыш керек. Аренданы чыгарса болду. Канча калды ошондо? Азыр бизге ошол чистый 200 миң калды. 200 миң калды. Канча адам иштеттиңер? Дос балдар менен иштеттик. 2 дос балаңа, 3 Биз үчөөбүз. Биз повар значит да, иштетсе болот экен значит да, мындай. Ооба, негизи иштетсе болот. Сайт майтыңар барбы? Кандай? Кыргыздардын группаларын карайсың? Жок, биз ошондой кыла албадык да, бирок энерге кыргыз акелер келет, мына бильярдка келгендерчи. Сабой алып кетишет. Сабой алып кеткендер алып кетишет, бильярдта отуруп айтып койсо биз бээрин алып барып берип коебуз. Бул мына Telegram иштеткен, Instagram ушундай иштеткен, группада отурган эжелер эгер кызыккан болсоңуздар, бир байкап көрүңүздөр. Баасын канча деп атасың эми бул жерде? Баасын болуп турган жерине канча вложение кылдың өзү мындай? Вложение кылдың балык бул жерде? Ооба, өзү негизи саткым эле келбейт, просто ака ушундай немеге келип калды эми азыр. Карыз берип коюшум керек. Анан боло турган жери ошол 450 миң атам. Но бул жерде ичиндеги бүт нерсе калат, полностью эчтекесине тийбейбиз. Ушул боюнча ключту беребиз, болду. Молодец. Анан полный иштейт. Негизи мына ичинде киң жок бала экен да, молодец. Сүйлөшкөндө эле байкалды.
эгер акчаң бар укам иштейт десе сүйлөшө аласыңбы кандай өзүң алып кетип Инвестор болом дегендер болсо болобу кандай өзү өтө сонун болот эле негизи. силерди үстүңөрдөн карап деп туруш керек экен значит бирөөчү силер досторуңар армелеп аласыңар кудай кааласа могу аппаратурасы могунун баардыгы калат туугандар могу принтери дагы бар экен да кассовый аппараты могу Полностью бар. могу баардыгы иштейби холодильниктери полдой Ооба, холодильник толук иштейт иштейт. сен өзүң алып келгенсиң мунун баардыгын Жок, бул жерде өзү негизи ушул кичине нерсеси менен готовый болчу. Анан алдык, анан полный дизайн жасадык өзүбүз. печканы эмне деп аттың жана ток жетпейт дедиңби эмне деп аттың Могул жерге фаза коштуруш керек да. могу жактан да күчүнү көбөйт токту күчүнү Ошол фаза кошсо эле пицца иштей берет да бул жагыначы. олор иштей бардыгы Вытяжка полностью иштейт. вытяжкалар бар экен жакшы мультиваркаларың калат мультиварка молор Могул жерде ошо бильярдка көп адам келгендер пицца сурайт эле да өзү негизичи. Көптөн көп пицца турайт. Анан ошого пиццаны киргизейин десек, неме болуп калды. Анан ошол боюнча биз дагы жабылып, ошол боюнча алып кетишти да. Анан бул жерге дагы өзү негизи бургер дагы кошсо жакшы болот нерсе. бургер суши пицца том ям ошондой нерсе коюшу бизнес ланч деп эмнеге жазып туруп мына жерге 2-3 адам отуруп атат кылам деген адам любой нерсе кылып берет да чындапчы могу болсо могу сарыктарды сыйрып менин оюмчачы мындайраак кылыпчы өткөн нарыктагы адамдардан билиштик үчүнчү кыскасы ошондо могу жерде эмнелер сеники мындай айтып дагы коелу укам могу кайсы бири сеники же ошонун баардыгы ушул жерде Ошонун ичинде эмне болсо ошонун баардыгы калат да. калат ооба негизи эгер кийиндан дальше да эми алып кетип башка көчө турган болсо кайсыда сен алып келгенсиң ал ошондо айтып Эгер ушул жерде неме калтырам десе ушул пустой комнатаны калтырып эле калган полныйны алып чыгып кетсе болот бул жерде. өзүңөр алып келип даярдаңыздар кыскасы Полныйны алып чыгып кетсе болот. мына мен сурап коеюн деген да холодильник бар экен морозильник бар экен мындай порталары полный талапка суроо талапка жооп берет эмне лосостору турат бул лососторду эмне алып кетесиң да мына Эми ушул аке ким алам деп неме кылган болсо бул деле кала берсин. рыбасы балары бар экен Таза боюнча эле бул холодильникте заморозкада турат. толку доставка менен иштедиңер Доставка менен кыргыздар Яндекс мененби Яндекс Delivery. Анан өзү негизи биз группа неме эчтекеге чыгарбадык. ошону кылыш керек да акция группаларга таратыш керек Сиз менен да сүйлөшөйүн дегенбиз, просто ошого жетпей калдык да, буйрубай алып берейин, эми ушундай күндө буйруп атат. азыр мен сырттан көргөзүп жүрсөм сырттан көргөзөлү керек мына могу жерлерде жанагылар бар экен полкалары ыз чуконго Немеси эмнеден жууганга котломойкасы мындай айтканда мына туугандар бул жакты дагы көргөзөлүк жака чыгар мен айтайын дегеним бул жактан чыгып көргөзүлгүлө эле мына могу жерди наракка жылдырып наракачы эми эки адам иштесе нормально да бир семейный жаш үй бирөө иштесе болот мери адам отура турган кылса болот маякты мындай алыпчы эми эптесе болот кыскасы жолун тапса болот круглосуточный доступ бар кирип чыкканга жана бильярд дегенибиз мына кыргыздардыкы кыргыздардын бильярды бул круглосуточный бул ооба 24 саат ушул жер ачык. 24 саат иштейт Эч ким неме албайт, только кыргыздар келет, кыргыз агалар. Анан өзү ол жерге деле негизи жазып койгон ол неме деле бар, даярчы. эмне Полный. бизнес ланчка досканбы Досканы коюп, меню ошол жерде деле коюп койсо болот өзү негизи. ошону айтам да мына жерде ачкан болсок негизи да могу пленка эле экен наклейка Ооба, наклейка экен жакшы эми кудай кааласа жаш болсоң дагы ушул нерсени баштапсың мун менен эми токтоп калба карыз кабыл жанагы кудайыңыздан башта кудай кааласа чындап сүйүнүм мына аракетчи жаштар жаман көп да суши шоп суши шоп бул негизи мурдагылар ушул бренд менен иштешкен экен. мунун калабы Ооба, бул калат. бул ушу менен иштесе дагы боло берет Жок, бул бренд менен кириш үчүн дагы буга өзү башка франшизалар менен деле иштесе болот негизи. Бирок ага акча керек экен чынында. баары жакшы болот карыз эми баарында эле бар кредит бар баарында демекчи акырын чыгып көргөзөлүкпү Мен мына арген досум дагы акырын чыгып атат тартыш кыйын да мондой жерде негизичи үзбөй эле тартып коелук дегенбиз парковка бар экен нарагында пятерочка бар экен эмне деп адам көп өтө турган жерди ачкан экенсиң да өзүчү суши фреш дейт бул жер эми суши пицца мындай самса саткан жерлер бар экен эмнелерде туугандар пятерочка мына адамдар кирип чыгат жол оң жерде адам көп өтөт эгер мындайда мына жерге досканы коюпчу колонкаларга жана суши пицца акция десе эл мындай кирет да чё там мындай деп карайт да
коюп иштесе болот да. Ооба, негизи бердим. Көп адамдар өтөп. Адам көп өтөт. көрүп атат. Такси, эмне жерде чайханалар бар экен да. Мына полный бесплатный парковка экен. Метролорго канча мүнөттөн нарага берак ошондо? Могул жерден метрого бир 6-7 мүнөттө барабыз да. Кайсы метрого? Соколго, аэропортко деле экөө бирдей. Сокол менен аэропортко. Молодец. Анан бул жерге доставканы ошол компания менен сүйлөшүп алса, Бер разы айтты. компания менен сүйлөшүп алса, бүт продуктаны өздөрү алып келип беришет. Полный алып келе. Өздөрү алып келип беришет. Адан эч кыжаат жок. Заранее бир күн алдын полныйын жазып коебуз. Анан эртеси күнү алып келип беришет. Компания деген көп, өтө көп. Кылгам да. Адан неме жок. Кыжаатчылык жок. Жакшы. Ишиңе ийгилик укам. Молодец. Чөкпө. Кудай кааласа инвестиция кылам деген агалар чалып байланышып калса сүйлөшүп аласың. Ишиңиздерге ийгилик. Реклама боюнча чалсаңыздар, байлансаңыздар болот. Ар дайым кызматтабыз. Канал каттала кетиңиздер. Ассаламу алейкум. Анан дагы мекендештер кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп, Чорныйдан базадан текшерип берет. Ушул окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.